Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөр, туугандар. Зака палбандын жанына келдик, туугандар. Заканын аттарын чыгарабыз. Ушундай тез күлүктөрү бүгүнкү чыгарылышка чыгат экен. Аттарды сиздер менен чогуу көрөлү, сынайлы, бааларын айтсын достор. Биз жазалы, туугандар. Аттар кандай экен, баалары кандай коюлду, ошол боюнча өзүңүздүн оюңузду пикир кылып калтырабыз. Анда, туугандар, биз тору аттан тартууну баштадык. Зака палбан, ассалому алейкум! Кандай, укам, тынчсыңбы, Зака? Жүрөсүңбү? Жакшы. Иштериң болуп атабы, Зака? Аттардын жаңылары келдиби? Жаңылар экен. Жаңы? Жаңы. Масла? Масло. Жаныбарлар каяктан келди? Ака, өзүбүздөн эле биз. Ушул жерден эле, а? Бүгүнүн аттар. Бул менимче, породасы кандай деп ойлойсуң? Породасы өзүбүздөн эле, ака, карабай. Карабайыр, кыргыз жылкыларынан эле, а? Казак, кыргыз. Бунун тез экен, а? Тез. Тез ат. Чересчур эле тез экен. Тез. Экинчи ат кандай ат? Экинчи ат палваныраак ат. Балбаныраак ат. Палван. Бул ыкчамыраак. Бул ыкчамыраак. Бирок улактарына тамай аттар, ака. Улана тамай. Калсам, мына эми мындан бери экиден үчтөн ат чыгарабыз. Тамайлардан, а? Ооба, эми мына улак чечилип калды, ака. Ооба. Жарайт, кайсы жарайт экен. Кудай кааласа. Өткөндө бир чоң ат чыгардың эле, Зака, а? А? Анын каяка саттың? Сатылып, Казакстан. Казакстанга саттыңбы? Жакшы. Бунун биринчи номердеги аттын кандай деп Ака, маалымат бересиң? Маалыматычы, өтө тез, өтө ыкчам жылкы. Бирок, ака, улак тийип калса жеткирбейт. Жеткирбейби? Беш бешке кандай дейт бул? Беш бешке чабып көрбөдүк, ака. Бирок аламан улагына тамай. Беш бешке чапса дагы болот да бирок, а? Жакшы. Бунун жашы кандай? Бунун жашы 5 жаш. 5 жаш. Эки асы экен, а, жаш экен. Кайманаты. Мына, достор. Сонун, ака. Кайманаты эмне? Ягуар. Ягуар деп койдуң. Ден соолугуна келем, Зака. Ден соолугуна, ака, жооп, ака. Азыр кирпичтерди айландырабыз, а, полный, а? Полный, ака. Жаныбар вообще жакшы жылкы, ака. Бою канча чыгат? Бою 1.60ка барып калат, ака. 1.60ка барып калат экен. Барып калат. Бирок 1.55тен бийик. 1.55тен бийик, а? Бирок кийим алса эми, ака, ыкматын айтат. Күйбөйт. Өтө таза жылкы, ака. Мына, достор. Арканкы оң туягы бул акпы, а? Ошо. Мына. Десең, ылдый ак экен, караңыздар. Бир минип эми өнөрүн көрсөт, Зака. Кандай ат экен, чуркаганы, э? Үзөңгүнү сал. Узун узун чапты, Зака, узун узатып узатып эле. Айда. Мына, достор, ордунан атырылыштар, ордунан разгому жакшы экен. Ягуар деп биринчи номерге коюп чыгарды. Э. Тору Ягуар. Азыр буроолорун бир көрөлү. Аттын бурулуштары. Бер, айда. Кутмаган жерим бар менин. Ай. Повороттору кандай, Зака? Повороттор эки жака тең. Кана, бир көрсөтчү. А. Мына, достор. Эми бул улагын көргөнсүң, көргөн эмессиңби? Улагын көргөм, ака. Улагын көргөнсүң. Эле билет мына. Эменин аты өзү. Заргерби? Жок. Мырзакен. А, Мырзакен аты. Адырдан келген ат экен да. Жаман сапаттары жок бекен, адаттары? Жаман адаттары жок. Главный, төрт казыгы таза. Таза. Болду, болду. Бастырчы, чаткагын бир көрөлү. А. Мына, достор. Тору ат. Зака негизи жакшы аттарды чыгарып атат акыркы. Негизинен эле. Я, Өтө тез экен. Тез экен, э? Коймосоң түшүп каласың. Бирок сен азыр сал аяк чабып атасың. Эми, ака, аякта туруп калды, эмне болду, мен секин секин эле чыгарып. Айнып калбаса. Бунун баасы канча дейбиз, Зака? Бунун баасын 2700. 2700. А, бале. Эң сонун бааланды, туугандар. Ат кандай экен, комментарий жазабыз. Ака, кажынып турат. Кажынган ат күчтүү болобу өзү? Оозу жумшак бекен? О, жумшак экен. Оозу жумшак, а? Мына, кабактарын көрүңүздөр. Ким алса эми, ака, менден подарок эле болот. Подарка болот, а? Айда, берки атты минип келебиз, ака. Туугандар, комментарий жазабыз. 2700 доллар менен алдыга жазып койдум. Данныйлар Закан номери турат. Таза басат, ака. Басышы жакшы экен, а? Өзүнүн бастыгы бар экен бир жакшы. Мына, туугандар, мына мынтип, туугандар, биз экинчи номердеги жанагы Залкар айткан палбан атка кезекти өткөрөбүз, достор. Аттын жерде кашкасы мына, достор, басышы эле башкача экен. Бул аттын азыр канчалык палбан экенин Заканын өзүнүн оозунан угалы. Бул атты чабып дагы көрөбүзбү, сурайлы, туугандар. Экинчи атка кеттик. Кана, Зака, палбан атың боюнча айландырып баштап койду го Зака, оңго, солго, аха, поворотторун биринчи баштадың. Бул такшалган ат окшойт, Зака, а? Это бул уверенный. Көптү көргөн. Көптү көргөн. Любой жерге чапсын, келип улак, мына улак башталды экен. Келип чаап көрүп алгандар болсо, келе берсин. Ишенип алгандар болсо, эми ишенип ала берсин. Жакшы ниет менен алган болсо, жакшы ат болобу буюрса. Кудай кааласа экен, көп нерсени неме кылат экен. Жакшы адам аты жакшы адамга берем экен. Жакшы адамдан келдиби? Жакшы адамдан келди. Кандай, палбандарданбы? Жок аке, дыйкан эле адам. Дыйкан адамдан келди. Улакта көрүп жүргөнбүз, билип жүргөнбүз экен. Бул атты кандай, азыр чаап көрөбүзбү, Зака? Ака, чаап көрөбүз деп кичине туруп калган эле да атчы. Ал баласы Ошто окуп, атты минилбей калган экен. А, көп минилбей калган. Минилбей калган экен. Кыйнабай эле коелу дейсиң. Бирок поворотторун көрсөтөбүз экен. Поворотторун көрсөтөлү, а? Ат палбан, бул бою канча чыгат? Бой 1,60ка гарантия. 1,60ка гарантия. Жашы канча? Жашы 4 асы. 4 асы, 7 жаш экен, а? 7 жаш. Мына, достор, 4 асы, 1,60 сантиметр. Курчмалы. Курчмалуубу? Кана? Өзү зирек экен, өтө эле. Кандай, сезип турабы? Аха. Мына, достор, аттын палбаны. Не деген кайманат? Кайманат ака, ким алса өзү коюп алсын ака. Ким алса коюп алсынбы? Мейли. Любой жерде айланат экен. Кана, айландырчы. Буроолору эң сонун экен. Кандай эми, башкача өзгөчөлүктөрү, улак тийгенде кандай ат көрүп Ака, жүрөсүз? улак дегендечи, бул уже такса болуп бүтүп калган. Такса болуп бүткөн. Такса бүткөн. Жооштуктарына, мемесине ака жооп ака. Аха. Мына, туугандар, турушу. Турушуна. Мына көкүрөктү көрдүңүзбү? Көкүрөк бар экен, э. Көкүрөктө сөз жок. Мына ака. Казыктарың Казыктары, таптаза ака. туяктары таза. Туяктары таза. Жооштугу жоош. Жооштугу жоош ака. Бир көтөрүп бербейсиңби, Зака? Туягынбы? Туягын көтөрчү. Так, немесин алдын көрүп коелу. Мына ака, мен өзүм жаңы такалаттым ака. Ат минилбей эле турган эле ат эле да. Бир жума болду алганым ака. Бир жума болду. Бир жума. О. Пайларын көрүңүздөр. Көкүрөгүн ама Көкүрөгүн. Келишкен көкүрөк экен. Бул деле жөндү коесуңуз, Ака. Жөндү эле ака. Жөндү. Кана, айтчы. Жактыргандар чалсын. 3,5 миң. 3,5 миң доллар. Ден соолугуна, жеп ичкенине кепилдик бар. Ичип жешине, улагына жок ака. Возвраты менен. Возвраты менен, а? Эми жакшы ниет менен алса, возврат да болбойт да буюрсачы. Ооба, ака. Ниетти түз кылып алыш керек. Түз кылыш керек. Бирок ака, бул ат чуркайт, кудай кааласа. Кудай кааласа. Туягы жеңилби негизи? Туягы жеңил ака. Жеңилденби? Просто ал чаап койсоң, мына карасаңыз, курсак дардай турат ака. Ооба, бузуп албайлы. Бирөө алган адам дагы жакшы неме менен алсын. Ооба, ака. Таза алсын да. Таза алсын ака. 3,5 дедиңби, Зака? 3,5 миң доллар. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Кана, минчи, Зака, минчи эми. Мени бир бастырып койчу. Достор, атты көрдүңүздөр. Эми алдыда номерлерди койдум, туугандар. Чалып байланышыңыздар. Эки аттын чыгарган Мустуу каналы болду. Закадан чыкты, туугандар. Зака палбанга бир өзүңүздөрдүн оюңуздарды, өнөрүнө класс деген белгини басып коюңуздар. Тынч болуңуздар, туугандар. Соодага береке болсун. Аманчылык баарыбызга. Чабырайын, чабырайын деп атам мен. Аяп атам да ака. Өзүң токтотуп калтасың да бир болсо. Просто айып болсо ака. Бул жакшы ат. Айып болот да. Жок, айып кылбайлы, чаппайлы кой, Зака. Ооба ака. Келген адам көрүп. Үстү ямчы ака. Бөлөк ат бучу. Үстү бөлөкпү? Толук ака. Кана, көрсөтчү. Мына ака. Мына мен путума эле салыштырайлы эле. Мына. Мына ака. Эми ушу менен арты эми ака, мына. Өтө сонун ат. Болду, Кудай кааласа, Зака. ким алса эми ака, мага рахматын айт. Рахмат айтат, а? Зака, анда соодаңа береке болсун, укам, тынч бол. Ишкең ийгилик. Болду. Бастыра бер.